Талаада логистикалык борбор каякта дебейсизби? Болгондо дагы эң алыскы Ат Башыда ишин баштады. Жалпы аянты 70 гектарды түзгөн борбордо товар сактоочу кампалар, автоунаа базары, тигүүчү цех, мал союлуучу жай курулган. Нарын эркин экономикалык аймагынын карамагындагы бул долбоор алдыда дагы бир топ чет элдик жана ата мекендик өндүрүшчүлөрдү чакырып, бирге иш алып барууну сунуш кылышууда. Азыркы тапта чакан жүк ташууга ылайыкталган мото чиркегичтер чогултулууда. Тажрыйба иретинде 60 даанасы куралып, жергиликтүү 10 адис туруктуу жумуш орундары менен камсыз болушкан. Эң негизгиси, сырттан келген жана башка өлкөлөргө бара турчу жүктөр ошол эле жактан бажы көзөмөлүнөн өтүп, дүйнөнүн ар тарабына тарайт.